Кудайдын чакырыгы. 30-апрель. Башына кыйынчылык түшкөндө, мен аны менен болом, дейт Теңир. Башкача айтканда, бизге жардам керек болуп жатканда, ал дайыма жакын. Кимге жакын? Теңирди өзүнө башпаана кылып тандап алган адамга. Кыйын учурда сооруну издеп, аны Теңирден тапкан адамга. Кудайды тааныбаган адам ага таяна да албайт. Аны көбүрөөк таанып билген сайын, ага таянычыбыз да ошончолук бекемдейт. Кудайды тааныбаган адамдар аны таанып билишсин. Сенин ысмыңды билгендер сага таянышат, анткени сени издегендерди талаага таштабайсың, Теңир. Бул сөздөрдү Дөөт өз тажрыйбасынан айтып жатат. Жердеги жашообузда кайгылар, азаптар көп. Бирок кайгылар, кыйынчылыктар канчалык оор болгон сайын, ошончолук Теңирге таянуубуз бекем болсун. Анткени өзү айткан: башына кыйынчылык түшкөндө, мен аны менен болом.